Vich infeksiyasının ösüşü boyunca Ош шаары жана Ош облусу республикада эң алдыңкы орунда турат. Көрсөткүч боюнча ооруну жуктуруп алган жалпы 9600дөй бейтаптын 29% түзүүдө. Оорунун очогу катары Карасу жана Ноокат райондору аныкталган. Мындай маалыматтар Ош шаарында өткөн эл аралык тилектештик жалпы жоопкерчилик аталышындагы иш-чарада маалым болду. Спиттин алдын алуу жана күрөшүү боюнча Ош облустук борбору менен эл аралык уюмдун биргелешүүсүндө өткөн иш-чара 1 декабрь спитке каршы күрөшүүнүн бүткүл дүйнөлүк күнүнө карата уюшулду. Анда адистер оорунун жайылышына, ички жана тышкы миграциянын өсүшү, жаштардын арасында бул оору боюнча маалыматтын аздыгын белгилешти. Ош шаарында ноябрь айында эл аралык өнөктөштөр жана жарандык коо менен биргеликте ВИЧ-ти аныктоо боюнча акысыз тестирлөө жүргүзүлгөн. Анда мобилдүү клиниканын жардамында саламаттыгын текшерүүнү каалаган жарандардан шилекей аркылуу ВИЧ-ке экспресс-тест алынган. Мобилдик клиникам на биринчи жолу Ош шаарында Бабур драм театрынын алдында коюлуп, бир жума бою Ош шаарында жарандардын арасында ошо ВИЧ тестирлөө жүргүзүлдү. Андан сырткары да башка текшерүүлөр да болду. Бул мобилдик клиника биз чоң ыраазычылык билдиребиз. Андан дагы айтып кете турган нерсе, мына өз статусуңду бил деген урандын негизинде Ош облус спитке каршы күрөшүү борборунда анан мына военный часттар деп коебуз, ошолорго да барып өздөрүнүн статусун билүү үчүн шилекей аркылуу экспресс тестирлөө жүргүзүлдү.